Мен Өзбекстанда 120, 150 кедерги көтөрдүм. Аларда баягы райондун улагы болгондо, райондун улагын 10 мүнөттө торпок таштап коет экен, 11 тана таштап коет экен. Видео көргөнбүз. Эң күчтүүсү ошону көргөм мен. Чоң оор торпок сойгон. Акыры калыш керек экен да ошолордочу. Маргаланда көтөргөн. Бирок ат кадимкидей жыгылып түшөт экен. Ону көтөрүп салганда ат жыгылып түшкөн тегил. Ю. 120 километр. Ушундай күндөрдү көргөнбүз. Мырзаке, анау әлгі бір тоже әлгі төрпақ па, тайша әкеліп, әлгі сіз видеода көргем, әлгі қол ашып қалған, былай ашылмай қол неткен, соны бірінші сөзіңді бөлейін, бірінші сізді көрген содан мына бір неден просто заинтересовался. Интервью, как әлгі төрпақты әкелген, говорит, руки до того сжались, что притащила, а не отпускается. Содан я начал смотреть, сосын. Бияктын тагасы болот, ошо мени жетелеген, жетектеп келген. Ооба. Абасы болот. 80 кило сарка. 80 кило сарка. Сарка баткакка түшкөндө ылайга 100дөн ашык болуп калат.